Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн бул муштан көрүп жаткан мекендештер, чабакерлер, амансыздарбы? Туугандар, сиздерге жаш энчибап сол койлор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып татыбасыздар болот. Сиздерге жакшы чагылдырып берсек, алгач эле булардын жаштарын айта кетсек, булардын жаштары үч башы эки тиш, үч башы төрт тиш, эки башы алты тиш экен. Мына ушундай жакшы сол койлор, общий сегиз баш экен. Караңыздар, жүндөрү дагы аябай жакшы, каштан, өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек. Куйрук баштары дагы жакшы, жүндөрү таза. Туугандар, булардын алды желин салып калыптыр. Бул жерде бир даана солук кой тууп коюптур, өтө жакшы солук экен. Караңыздар, жиликтери дагы жакшы. Туугандар, бул жайлоодон, козу кочкордон качып калган экен, жайында кыстырып кеткен экен, ошого байланыштуу семиз эти менен качып калыптыр. Солуктун жүнүн караңыздар, машалла, өтө сонун экен. Кулак баштары бийик сол экен, каштандыгын караңыздар. Булардын баары жакшы солук. Баасын дагы өтө жакшы айтып жатат, 28 000ден сурап жатат экен. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Беш Мойнок айылында турат. Жолдун эле боюнда, Ош Бишкек жолдун боюнда, ориентир Өзгөндөн түшкөндө. Караңыздар, туугандар, машалла, караңыздар, жүндөрүнүн тазалыгын, таза каштан десек дагы болот. Жүндөрү жалтылдайт. Караңыздар, бир катар сиздерге алып көргөзүп берсек, жаш энчи койлор.